Үчүнчү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарын алкагында улуттук оюндарды жаш муундар арасында жайылтуу максатында туура бир ай бою балдар оюндар кербени болот. Иш-чара 5-июнда башталып, 30-июнга чейин республиканын бардык аймактарында өткөрүлөт. Буга 4 жаштан 8 жашка чейинки балдар катыша алат. Мында улуттук оюндун 25 түрү ойнотулат. Илгертеден биздин ата-бабаларыбыз келип эле көк бөрү ойноп калган эмес. Келип эле мындай илимпоз болгон эмес, ага деген өзүнчө мындай даярдануу болгондо, ал даярдануу биздин улуттук оюндарынын ошол эле чүкү оюндары деген сыяктуу оюндар аркылуу, ал стратегиялык жакты абдан мындай алдыга жылдырат. Мисалы, ошондой эле биздин көп ошондой сыяктуу оюндардан 25 түрүн алып туруп, бул биздин Кыргызстаныбызда ар кандай улуттуу эл жашайт. Ошол оюнда биздин көчмөндөр оюндарында улуттардын биригүүсү деп атпайбызбы? Ошондой спорт оюну аркылуу биригүү. Бул иш-чара Кант шаарында башталып, республиканын 7 дубанын кыдырат. Улуттук оюндарга багытталган кербен өз ишин Бишкек шаарында аяктайт. Ар бир облуска барган жака, мисалы Чүй облусунда Кантка баралык, ал жактагы бүт баарына да жарыялоо жасайбыз. Бул жана соц тармак аркылуу, медиа тармак аркылуу жарыялоо жасап, мисалы 5-июнда биринчи иш-чарабыз Кантта өтөт деп туруп, ал Канттагы болгон мисалы жаш балдары бар, ата энелер да келип, балдарын келип ойнотуп, ал жакта мастер класс өткөрөбүз. 25 оюндардын түрүн, баары 25 болбосо дагы, ушу бир күндө өтө турган 3-4 негизги ошол тармакка ылайыктуу оюндарды алабыз дагы, аларды ойнотобуз. Анан кийин балдар менен ата эненин ортосундагы дагы мындай биригүү чогуу жасалган. Анткени азыр жаштан кичинекей балдардан бери телефон оюндарын ойношот. Ага караганда биз өзүбүздүн оюндарыбызды жандандырып, балдарды ал оюндарга ойнотуп, ошол жана стратегиялык жактан өнүктүргөнгө кандай пайдалуу жактарын бергенге биз дагы ошону ачык көргөзөбүз. Өткөрүлө турган иш-чаранын максаты улуттук оюндарды чоңдор арасында гана ойнотулбастан жаш өспүрүмдөр арасында дагы жайылтуу. Ошондой эле Кыргызстанда ар улуттун өкүлдөрү жашагандыктан спорт, маданият аркылуу алардын биригүүсүнө дагы өбөлгө болот деген ишеним бар. Сүйүн Айтагаева, Азат Муратбеков, Пирамида.